Ой, көчөттөргө суу куйбасам, куурап өлөт экен. Ата, атакем, сизден сүзүп коесузбу? Ой, кызым, каяктагы сүйлөм? Көчөттөргө суу куюш керек. Суу куйбасак, куурап өлөт. Эмгегибиз текке кетет. Апаң келгенде сүйлөм түзүшкөнгө жардам беришет. Ата, апам эки сменада иштейт да. Ой, кызым, анда бол. Кечки тамагыңды жаза да, уйду да саашың керек. Иниңди дагы бала бакчадан алып келишиң керек. Макул, ата. Мен эми сабактарымды качан аткарам? Апам байкуш эки жумушта иштейт. Бизди багам деп арыктап да кетти. Атам байкуш жол кырсыгынан кийин оорукчан болуп калды. Машинабыз бар эле, а машинабыз дагы бузулуп калды. Апамдын иштеген акчалары болсо биздин атамдын дары дармектерине, биздин жеп ичкендерибизге гана кетет. Апам келгенде мен апамдан суранам, сабагыма жардам беришиңизчи деп. Апам бирок айтат да баягы эле сөздөрүн: «Кызым, барып турчу, мен чарчадым, мен азыр бир аз дем алып алгандан соң мен кайра экинчи жумушума кетишим керек», — деп кайра эле баягы эле сөздөрүн айтат. Мен качан сабак аткарам? Ата, ата, мен сиз айткан жумуштардын баарын аткардым. Чарчадыңыз болуш керек эле, жүрүңүз эле, тамак ичебиз. Азаматсың. Жүрүңүз.